Құрметті журналистер, сайлаушылар, сыртынан сайлау бары жақсы болды деп айтқаныңыз менен де дин ішінен ыза бұзулар болғаны байқалып тұрады. Бірақ қазір бүгін тақ қайсы жерде қандай мыйзам бұзулар болғанын айтпайбыз, бірок аномалдык, абсурдтук мындай өзгөрүүлөрдү айта алабыз да. Биз өзүбүздүн жүргүзгөн сурамжылоолорубуз боюнча 3-чү, 4-чү орунда 8-10% төмөн түшпөй келип атканбыз. Бийликчил деп аталган партиялардын баары 4%ге жеткен эмес. Бир гана Ата жүрт Кыргызстан 12-13% менен алдыда болчу. Калганын баары 4%ге жеткен эмес. Мына мен угуп турганыңар билесиңер. Ишеним, ынтыма, альянс жана башкаларын да билген да эмес элчи. Аларга добуш беребиз деген адамдар болгон эмес. Болсо да 4%ге жеткен эмес. Мынакей Борбордук шайлоо комиссиясынын сайты көргөзгөндө биздин партия 71 миңден кем эмес добуш алды. Ал көбөйүшү гана керек эле. Ал азайышы мүмкүн эмес. Бул абсолюттук цифра. Бул процент эмес. Бирок сайтты өчүрүп кайра жандырганда эки эсе азайып 41% болуп калды. 41 миң 3.5% түшүп калды. Башка партияларда да ушундай өзгөрүү болду. Арифметиканы билбегендер 100%, 150%ге көбөйтүп жиберишип, кайра мына азайтышты. Мен чынын айтыш керек, Атамекен партиясы бардык жерге наблюдательдерди коюлганыбыз жок, жана QTOK деп коет, аны мындай бардык жерде ала албадык. Бирок алган жерлерден мына кечип коесуң. Мен элдер менен сүйлөшүп кыдырып жүрдүм. Биздин кандидаттар мындай мега болбосо дагы абдан мындай популярдуу болду да. Мисалы Алиев. Бишкек. Нет, Бишкек. Мына 999. Мындай болушу мүмкүн эмес. Тилек Тактагазиев 600. Тилек Тактагазиев 600 Бишкектен добуш алышы мүмкүн эмес. Анткени салабдашып, сүйлөшүп, телефонун берип добуш беребиз деген адамдар болсун. Урматтуу бизге добуш бергендер. Сиздер берген миң деген добуш жок, башка партия кетти. Тилекке 600 эле добушун эсептедик. Бишкек талиини колдогон канча жаштар, канча адамдар болгон? Натальяны шаардын эң чыгар депутат. Барган жерлерде элдердин баары колдоп атты. Бишкекте эле эмес, башка жактарда да колдоп аткан. Мына Бишкекте мына 6000. 600. Клара. Реформа партиясы өткөн жылы 16000 добуш алган. Бишкектен алган. 18000 Бишкектен добуш алган. Миңге жетпеген болуп отурат. Атамекен өткөндө дагы былтыр биз шаардан 15000 добуш алганбыз. Мынакей 2000 болуп атат. Макул эми менге азалды дейлик, бирок могул жаш десең жаш, популярдуу десең популярдуу адамдар мынча алышы мүмкүн эмес. Туугандарды эсептесе, досторун эсептесе, штабта иштеген балдарды эсептесе тилекке 600 көп чыгат да. Ушунун баары массалык фальсификация болгон деген чек жаратат. Аны далилдеш үчүн мен айттым, бардык жерге биз тилекке каршы байкоочуларды кое албадык. Мен коомдук уюмдарга наблюдение жүргүзгөн, башка партиянын өкүлдөрүнө кайрылам, бардык участоктарды квитокторун эртең жыйнап кошуп эсептеп көрөлү. Мага жеткен маалыматтар боюнча көп жерлерде комиссия кол менен эсептебей жатат. Бул мыйзамды одоно бузгандык. Анткени кол менен эсептөө гана шайлоонун жыйынтыгы чыгарымга негиз болот. Мыйзамда жазылган дароо
Daro, sözsüz türdü uçaskalık komisyon kol menen eseptep, baykoçulardın gözünçö eseptep, ar birine protokol beriş gerek degen жери бар. Демек, кол менен эсептебесе, таң атканча ал жердеги бюллетендерди конгенят эткенге аракет кылышат. Мен байкоочуларга, коомдук уюмдарга кайрылат элем. Бүгүн мынакет тарай элек болсоңор, баардык жерде кол менен эсептетет. Эртеңкиге калса, массалык фальсификация болот. Суроо бар да Азат радиосунан. Мындан аркы кадамдар кандай болот эми? Муну кимдер бийлик уюштурду же системага чабуул болуп кайсы бир партиялар уюштурду кимдер деп ойлойсуздар? Эми мындай масштабтуу иште бийлик кана уюштура алат. Бул бир. Экинчиси мен чыгарам азыр кайрылып атабыз бардык партияларга оппозициялык жанагы алынган квитокту жыйнайлык. Бүгүн таң атканга чейин участоктордон кетпей кол менен эсептеткенге аракет кылайлык. Ошондо фальсификациянын изи көрүнөт. Эгер эртеңге чейин кол менен эсептелинбесе, анда түнү менен бюллетендер алмаштырылды деп биле бергиле. Сиз тажрыйбаңызда көп шайлоону көрдүңүз? Мындай шайлоону көргөн эмес. Бул шайлоого кандай баа бересиз? Көп шайлоону көрдүк, мындай шайлоону көргөн эмеспиз. Былтыр туура сатып алуулар болду. Бирок сатылып алынган адамдардын салганын ар жактан так чыккан. Кол менен эсептешкен, сатып алып келип салышкан, ошол чыккан. А бүгүн мунун баары фальсификацияланып, схеманы жок кылып, эки эсе кылып, баарын өзгөртүп койду. Ушул цифраларды мага кечээ Аслан бир журналист звонок кылып айтты. Мага Эдил Байсалов звонок кылды. Атамекен өтпөйт экен деди. Мол болор өтөт экен деп цифраларды алды. Азыркы чыккан проценттер та ошол Эдил Байсаловдун түндө айткан цифраларына дал келет. Дал келет. Туура 3.5 эмес, ата мекен 4.5 болот экен, азаттык 4.85 болот экен деген. Бирок мына бүгүн 1% мындай азайтып коет. Так кечинде мен керек болсо детектор лыжы дегенден ушуну өт десеңер, өтүп да беремин публично. Так ушинтип мага кечинде звонок кылып айтышкан. Эдил Байсалов мактанып ушундай болот деп айткан. Так ошолордун баары бүгүнкү мына таң калыштуу образ менен дал келип турат. Эртең менен келе суроом, оппозициялык күчтөр биригиши мүмкүнбү ушундай жыйынтыкка нааразы болгон? Бул бийликтин чоң сокку урган окуя болот. Таң атканча эсептеп кайра жыйынтыгын объективдүү туура чыгарганга аракет кылыш керек. Мындай болушу мындай мүмкүн эмес. Жана 10% спортчуну дейт, эгер компьютер спортчуну болсо дагы кол менен эсептегенде алардын талаш жанын комиссияларында чечсе болот. Бул бийликке эң чок сокку урган, эң чоң көмүр, энергетика кризиси, чек ара кризиси, суу кризиси эмес. Шайлоо бийликтин авторитетине сокку урган эң чоң окуя болду. Партияларга шайлоодо байкоочулук кылган коомдук уюмдарга катышып жанагы эмелерди жыйнашыбыз керек. Бюллетен. Бюллетен квиток деп коебу эмес. Жыйнашыбыз керек. Бул бир. Экинчиден таң атканга чейин токтоосуз кол менен эсептеп чыгарганга жетишибиз керек. Эгер кол менен эсептелбеген болсо, аны таң атканга чейин жасап койду деп айтканга ал негиз болот. Бул жерде эң негизги жыйынтык эл ушул шайлоонун жыйынтыгына ишенеби, ишенбейби. Мына көрүп туруп өз көзүнө ишенсе анда бийликтин авторитети кетет. Эми фальсификация болду да, ачыктан ачык манипуляция болду. Бийлик так эсептеп бүгүн түнү менен шайлоочуларга мени көргөзө албайт. Урналардан кол менен эсептепчи. Ошондон өзү фальсификация болду деп элди ынандырат. Бул бийликтин
моралдык, саясий укугу азаят дегенди билдирет. Биз азыр эми урматтуу журналисттер, биз башка коллегаларыбыз, партияларыбыз менен телефондон байланышып, балким жолугушуп, Кыргызстан боюнча кырдаалды тактап чыгайлык, анан ошого жараша эртеңде билдирүүнү жасайбыз. Рахмат, саламат болуңуздар.